Убакыт барабар акча деген формуланы көп колдонушат, көп айтып келишет. Бирок чындыгында бул кедейлердин, орто жашагандардын формуласы. Бул өзгөчө өз убактысын сатып көнүп калган адамдардын ой жүгүртүүсү. Мындай ой жүгүртүү менен эч качан байыбайсыз. Чыныгы байлардын фразасы, формуласы бул убакыт акчадан кымбат деген формула. Дал ошол себептен алар сиздин убактыңызды акчага сатып алышат. Сиз аларга иштеп бересиз, өмүр бою байыбай кала бересиз. Ал эми убакытты туура пайдаланып, аны вложение кылгандар байып, миллионер болуп, финансылык эркиндикке чыгышат дагы, убагы келгенде алар иштебесе да, акча түшө берчү абалга келишет. Ал үчүн алар убактысын вложение кылышат. Мен да бир убакта өз убактымды вложение кылып, киргизип отуруп, акыр аягы миллионер болдум жана финансылык эркиндикке жеттим. Азыркы убакта мен иштебей калсам дагы, акча түшүп турчу булактарды жасап койдум жана мен финансылык эркиндикке жеттим. Ал эми убакыт барабар акча дегендердин баары дагы деле акчанын артынан чуркап иштеп жүрүшөт. А мага акча иштебей калсам да келе берет. Ал эми сиз убактыңызды сатып атасызбы же болбосо убактыңызды вложение кылып атасызбы? Кайсынысы сиздин жашооңузда бул чындык? Комментарийге өзүңүздүн абалыңыз жөнүндө жазып коюңуз, бизге кызык. Бул темада көбүрөөк билгиңиз келсе, менин баракчама киресиз. Менин баракчамда ушул сыяктуу видеолор көп.